Ассаламу алейкум жигиттер, кандайсыңар? Иштер денсаулык жакшыбы? Дагы эле эмеде жүрөбүз, ГАКта. ГАК М8 тариф билесиңер, бизнесмен минивенде. Ушул машинада эле пока иштеп жүрөм, анан аякка чыккан видеодо билесиңер, ошо башка машина караштырам, машинаны алмаштырам деп атпадым беле. Пока азырынча машина чыкпай атат. Именно бизнескечи. Бизнеске же болбосо элит примерге Zikr 009. Пока Zikr жок экен. Бүт эле боштор жок дейт, бүт бара айдап жүрөт дейт. Анан кийин бүгүнкү маселем эмне маселе? Ушул машина боюнча бир кыскача обзор тартып коеюн деп атам. Анткени менден сурап калгандар бар, арендага кандай экен, выкупка алайын дегенде тааныштар бар болчу. Выкупка алабыз деп жүргөндөрчү. Ошолорго дагы мен канча 11 бүгүн 12-күн айдап атам го дейм. Ошо 12 күндө болгон жыйынтыкты чыгарып берейин ушул машина боюнчачы. Анан кимдир бирөөгө бир керектүү маалымат болуп калаттыр. Болгон минустарын, болгон плюстарын как она есть айтып берем, көргөзүп берем. Салондо недостатоктор, трассада иш кылса болгон характеристикасын баарын айтып берем. Азыр камераны чечип алайын дагы. Полный круговой обзор кылып берейин. Ага чейин керектүү маалымат жигиттер, трудовой договор менен парк издеп аткан болсоңор, келечек паркын сунуштайм. Келечек паркта бир 3-4 варианттары бар. Парковый самозанятый болуп иштесеңер болот. Ага 1%, эгер трудовой договор менен иштесеңер суткасына 300 рубльдан, анан кийин 2% каждый заказдан алып турат. Без самозанятости да кошсоңор болот, жана -15 алып берет. Трудовой договоруңар бүт официальный, бүт базада болот. Колуңарга берет, ошо менен миграционный продлевать эте берсеңер болот. Ошондой эле келечек таксопаркта иштеген бардык айдоочуларга путевой листтагы бекер жасалып берет. Ошондуктан келечек паркка кошулабыз трудовой договор менен. Кеттик. Жигиттер, мынакей өзүңөр көрүп тургандай силердин алдыңарда ГАК М8 2024 жылкы 2 объемдо 231 аттын күчү бар экен бул машинада. Коробкасы болсо автомат. 7 месталы билесиңер. Минивен болуп эсептелет. Москва шаарында тариф бизнесте, анан кийин минивен премиумда иштейт. Бул мен укканым боюнча бул машиналардын эки эле комплектациясы бар экен. Мен айдап жүргөн машина бул как полный эле болуп эсептелет да, анткени бул мастер деп турбайбы. Легинде GX, анан кийин жакшы мында открытый источниктерден да жакшы таппай койдум эмелерин, комплектацияларын, бирок эки эле комплектация болот экен. Меники аппак салондо. Биринчи сыртын көргөзүп берейин. Мына сыртында дагы мындай өткөндө турган жеринен бирөө чийип кетиптир мага чейин. Целом мындай машинанын сырткы көрүнүшү абдан жакшы. Жаңы чыккан Lexustар бар го, ошолорго да окшош да. Көрүнүшү, габариттери, анан бул ылдый жагында көрүнөрбү? Юбкаларчы. Анан кийин могул жерди карабайсыңар ана. Скотч менен чапталып турат. Бул жер, короче, хочешь не хочешь, ушул болезнь экен да. Кышында жана бордюр-сардюрларга тийип калат экенсиң, же болбосо ушул жерге муз чогулуп калат экен да, ошол муздун веси менен анан трещина берет экен. Мордасы, в принципе, мындай жакшы көрүнөт да. Эки жагынан тең эшик ачылат. Мынакей ички салон менен бир сыра тааныштырып коеюн силерге. Салон болсо ак түстө жигиттер. Ак түстө. Эко бүт управлениясы бар, массаж, сиденье, бүт электропакет да. Алдыга жылдырган, артка жылдырган дагы. Анан мындай келип отурсаңар, мына шторкалары бар ичинде. Албетте терезеси түшөт. Берки В-класстардыкынан айырмаланып, В-класста түшпөйт го. Терезелер түшөт. Арткы орундуктарын көрсөңөр болот. Азыр бул максимально эметип турат, жатып турат. Мисалы мындай отуруп алып, кнопка менен жылдыра берсеңер болот. Спинкасын кичине көтөрүп коюн. Ато слишком эле чалкалап алыптыр. Анан кийин ак түстө кожа. Ак түстө жакшы көрүнөт да, ачык мындай. Бияктан мындай стульчиги бар. Ноутбукту коюп алып, пассажирлар кете берсе болот. Ак түстүн эмнеси минус? Постоянно баягы бир айда, 2 айда тазалап турушуңар керек. Мындай түшүп чыкканы өтө жеңил. Управление өйдөдө. Панорама BMW 7-кандай болуп мындай болуп büyük турат. Капталдарчы. Азыр жарык болгондо кереги деле жок. Потолок алькантара. Бул жерде обдувтар бар, бул жерде самолеттукунда болгон. Көрүнөрбү? Подсветка ушундай да. Анан кийин баягы минивенге аласыңар го заказчы. Багажда электро. Так. Бастыңар.
ачылды. Эме кылып бустер салып койгон, баягы минивенде бустер керек болот депчи. Анан гактын өзүнүн машина алганда ушул ичинде насос, жилетка, огнетушитель ушунун баары бар. Мына өзүңөр байкасаңар, багаж өтө кичинекей. Биягы мындай 1,80 м болот го, эми 80ге жетет. Анан кийин мисалы мен азыр аэропортторго барбагандан кийин кичине пассажирларга удобный болсун деп муну мындай ылдый жаткырып койгом да. А так муну бери аласыңар дагы, ылдыйкына тартып туруп, ары түртсөңөр мына багаж ушунчалык деңгээлге чейин чоңоет деп койгула. Мына биякта деле бул бар. Алдыңар тарттыңар. Ошондо багаж мындай вроде генелный болуп калат. Генелный болуп калат, бирок алдында кичине жылдыш керек да. Уже бияка артына киши отура албай калат. Ошондуктан алдыңкы арткы отуруштарды алдыга жылдырсаңар, вроде мындай чамадандар батчудай эле да. Кайра аэропортко барып келгенден кийин тарс алдыңардагы мындай кылып жаткырып койсоңар кайра ордуна. Чтобы башка пассажирлар отурганда удобный болсун депчи. Багаж боюнча ушул. Ичине анда-санда жылдырып турасыңар да, ошол жагы бар. Салон боюнча эми чисто мында айдоочуга кандай болот экен, минус плюстарын айтып берейин силерге. Посадка өтө жакшы, мага жакты, посадка өтө жакты. Ал эмес даже Zikr 009 да, могу сидушкасы отургучу кыска да, маяктан эле бүтүп калат, мына бутуңар асылып калат. Мунуку өтө узун. Тоже электрорегулировкалар бар. Азыр эмеде турат, бул эмеге кошулуп калган турбай. Машинанын функционалы боюнча жигиттер, мен постоянно эко режим менен айдап жүрөм, кичине бензин көбүрөөк ичкенине байланыштуучу. Эми бензинди көбүрөөк ичет дегенде кандай? Ушул объемго, ушул габаритке бай бензин жакшы эле 14-15 литр, 15 литрге чейин барат да максимумчу. Анан мындай комфорт режимге деле коюп койсоңор болот. Мен постоянно эко режимге коюп туруп, анан кийин именно тетиги 4 деп турбай, көрүңөрбү, ошол газга кандай регулировка берет, ошону көбөйтүп койсоңор болот да. Азыркы учурда канча көрсөтүп атат? Кече күнү 11,5 көрсөтүп атат, 182 километр жүрүп турдум 7 саатта. Мындай версиясы бар, таблоодо. Мына спидометр алмашат да. Анан жана мындай версиясы бар. Анан кийин удержание полосы, адаптивный круиз контроль бар экен, бирок подруливание да бар да. Бирок аны узун бир трассаларга чыгып эле колдонбосоңор, баягы городдун ичинде колдонуш өтө эле мындай ненужная вещь да. Расход боюнча ошо дизелден кийин, мындай жеңил машинадан кийин ощутимо болот, расходу жакшы эле ичип коет да. Анан бул жерде жакшы беспроводной зарядкасы бар, старт-стоп, автохолд, типа Сваровский кылып жасап койгондой эмеси да. Анан кийин менин баягы билген эметкеним боюнча, сезгеним боюнчачы, мындай айдап келип тургандан кийин тормоз өтө слабый жигиттер. Тормозду баягы мындай жакын жерден резко тээп токтотом десеңер жаңыласыңар. Автоматически аварийный торможение иштеп кетет. Резко токтотупчу. А так мындай катуу барып бир жерден мындай резко тормоз берип токтотом десеңер жаңыласыңар. Ошол именно тормоз берген убакта келип туруп, оборотты карасаңар постоянно бирде кармап турат да. Келип турган кийин оборотун түшүрбөй, бирден да өтүп кетет да, 1-2, 1-4 чейин жетип калат. Ошону тура берет. Анан мен бир убакта кыйналбасын деп туруп парковканы бассам, занк этип эле, короче, коробканы тепти да. Ошондуктан коробка негизи автомат экен. Анан кийин не эмеси бар, билбейм, именно ошо оборотту постоянно өйдө көтөрүп кармап турат да. Үстүндө люк бар. А так машинанын мындай жүрүшү, тартышы, жолду кармаганы мага өтө жакты да. Разгонунда жеңил машинадай өтө жеңил жүрөт экен. Эч жака мындай оор эмес да, мындай тырс-тырс бат-баттан өтө эле шустрый машина экен. Минустар боюнча айтып бердим, ошо расход кичине көбүрөөк. Анан кийин багаж кичинекей да. Улам сиденьяны ары бери жылдырып берсеңер, анан кийин баягы арендага алып айдайм дегенде, мен мисалы 7000ден айдап жүрбөймбү? 7000ден кымбат болуп калат экен жигиттер. 7000ден баягы, тем более биз таксиде көбүрөөк иштеп койдук, баягы 12 сааттан ашык иштей албайбыз тожечи. А так мындай свежий, постоянно активно жүрөм дегендерге билбейм, туура келеби, туура келбейби. Менимче бир
6000 болгондо арендасы өтө сонун болмок экен да. 6000ге стоящий болмок экен. Анан кийин минивенден заказ түшпөйбү дегендерге алып аттым да, выходной күндөрү 1-2ден алып аттым. Максимум 4 заказ алдым, и то короткий. Максимум еще короткий заказдар да. Анан кийин плюсу эмне? Бияктан ачып коесуң да эле эшиктичи. Бай түшүп отурбайсың дегенин да. Кайра кнопканы басып коесуңар. Пассажир отургандан кийин ошол. Эми баягы возрасттагы байкелер болсо, же мындай бутунан кыйналган, белинен кыйналган ушундайлар болсо, улам түшкөндөн эриккендер болсо, ошол адамдарга баягы өтө эле ыңгайлуу болот го дейм. Бияктан кнопканы басып түшүп коюн. Эми биз жашпыз да. Тарс атып түшүп эле машинанын эшигин ачып кайра жаап кое беребиз. Дагы эмне кошумча болгон эменин баарын айтып бердим го дейм. Анан кийин эң дагы бир самый минусун айтайын жигиттер. Мына мисалы музыка ойноп атат да. Музыка ойноп атып анан Bluetooth'ка кошуп коюшат го. Bluetooth'ка кошуп эң громкий коюп койсоңар да. Ошондо бүт баарын каждый эме менен азайтып чыгасыңар да. Биякта мисалы минтсең жок да. Мындай азайта албайсың. Же биякта физический кнопка жок, мынтип громкость резко азайтып коюн десеңчи. Только мо кнопка менен өйдө көтөрөсүң. Анан кайра ушул кнопка менен азайтасыңар да буга. Ушунусу жаккан жок мага. Постоянно мындай мерстикиндей мындай эле слайд болсо, зырт деп эле азайтып алсаң, анда жакшы. Анан мындай өйдө көтөрүп, кайра ылдый түшүрүп жүдөп кетет экенсиңер. Мен эми жеке лично кандай совет берет элем? Арендага 7000ден кымбат деп айттым, арендага 7000ден кымбат. Анан выкупка алам дегендер болсо, выкупка алып алгандан кийин эми айла жок айдайсыңар. А так мындай платежкасы бир 180 000 болсо, платежкасычы алса болот. 180, 170, 180гече, потолок 180ге чейин болсо. Анан 200-210 болуп кетсе кыйын да. Муну аз тем более 2024 менен токтоп калды болуш керек. Жылычы чыккан 2025-26ларын что-то уга элекмин да мен. Анан Кытай машиналарынын эң минусу эмнеде дебейсиңерби? Булар баягы 2-3 жылда бир эле модель деп баягы обновление кылышпайт да. Булар ошонун үстүнөн жаңы бир модель чыгарып ишет. Аз мына хунчилер деле 2024 менен токтоду эле, ошо ойдон келбей калды да. Анан кийин муну алгандан кийин дагы бир жаңысы чыгып кетиши мүмкүн да, мындан да жакшысычы. Ошондуктан Кытай машиналарынын эң минусу ушунда деп ойлойм мен. Башка эмне айтам? А так мындай качествосы дагы бир болезни бар экен, бар антифриз агат экен да, могу арткы кронштейнденчи. Бул эме экен, заводской брак экен да. Ошо арткы кронштейнди барып алмаштырып коюш керек экен. Ошол жерден антифриз ага берет экен. А так в целом машина жакшы эле, мага жакты. Мындай жүрүш турушу, өзүнө алып жүргөнү, минустары жанакылар эле болбосо, а так мындай кыйратканда эле укмуштай минустары жок. Ошол жигиттер, мындай колдон келишинче кыскача бир сыра обзор кылып көрсөтүп бердим машинаны. Башка билбем дагы эмне айтчу эчтекесин деле калган жок го дейм, бүт баарын айттым. Всё жигиттер, мен жумушка чыгайын. Иштейли, сменаны тарталы да көргөзөлү. Всё, кийинки роликтен көрүшкөнгө чейин ассаламу алейкум.